Улан Бердибаевич, демилгечилер көп экен эми, бирок основной демилгечи ким? Баарыбыз бирдей. Эми баарыңар бирдей эмессиңер да. Бирөө отуруп отуруп ойлоп тапты да муну, туурабы, же чогуу чай ичип отуруп ойлоп таптыңарбы? Чогуу ойлонуп, жазып, сунуштап атабыз. Хорошо. Экинчи суроо, Улан Бердибаевич. Мен каяктыкмын? Сиз кыргызстандыксыз. Рахмат. Мен да ушул жоопту берем да. Мага көп беришет да ушул суроону: «Сиз каяктан болосуң, уулум?» — депчи. Мен айтам: «Кыргызстандык болом», — депчи. Анан бизде демократия. Мен кыргыздын уулумун. Мага кандай Көлдөн добуш берсе дагы, ошондой Баткенден да добуш бергенге акысы бар да. Мен шайлоочуларымдын, менин сторонниктерим бар, менин шайлоочуларым бар. Анан аларды мындай кыркып койгон туура эмес болуп калат го дейм, Улан Бердибаевич, деп ойлойм да менчи. Аларды мага ошондо бир округ эле бөлүнүп калабы? А мен болсо кыргыздын уулумун да, кайсы округка барам мен, мисалычы? Кантип бөлөм мен өзүмдүн Кыргызстанымды? Кайсыл жерде тарапташтарыңыз көп болсо, ошол округка барасыз да. Жок, мен антип баргым келбей эле да. Мен, мисалы, мен өзүмдүн шайлоочуларымды коргошум керек да депутат катары. Мен Баткенде да шайлоочуларым бар, айтып атам го. Мен Кыргызстандын тиги башынан баштап бул башына чейин бүт жерде миңден, 2000ден шайлоочуларым бар да, мисалычы. А кандай болуп калат? Алардын демократиялык укуктары кандай болуп калат? Алар мага добуш бергиси келсе, кандай болот ошондо? Мисалы, мен Балыкчыдан койсом, Баткенден Балыкчыга барыш керек болуп калабы же кандай болуп калат? Мына жогоруда ошол нерседе Азыр мисалы, 5 мүнөт. сиздердин Коллегалар. партияңыздардын тарапташтары бар да. Урматтуу коллегалар, Ошол тынчыраак сиздин болосуздарбы? башка Угулбай атат. тараптарыңыз же болбосо кайсыл бир партиялаштарыңызды колдоп беришет деген ойдомун. Жок, Андан кийин бул жерде баягы, Эрлан Калышбаевич, баягы демократияны айтып атпайбызбы, баягы кандай болуп калат, мен башка жерлерде дагы шайлоочуларым бар депчи. Эми бирок бул жерде биз бир нерсени дагы эске алып атабыз: конкреттүү түрдө округ менен иштешет, бул бир. Андан кийин экинчиси, бир эле округ менен алек болуп калат деп атпайбы? Жок, мисалы, ар бир депутаттын өзүнүн дараметине жараша. Мисалы, сиз шайланып келген учурда сиз бир гана ошол округуңуз менен алек болбостон, сиздин акылыңыз, сиздин дараметиңиз жалпы мамлекеттик масштабтагы ой жүгүртүүгө, мындайча айтканда, туура келеби? Ар бир депутаттын, ар бир ушул жерге шайланып келген депутаттын өзүнүн дараметине жараша болот. Мен ошондой деп ойлойм. Бердибаевич, мен сиздин жообуңуз менен ынанган жокмун, чынымды эле айтайын. Мен түшүнбөй калдым сизди. Мен сизге дагы бир жолу айтып атам: мен Жогорку Кеңештин депутаты катары мен Кыргызстандагы жарандардын укугун да коргойм да. Ар бир Кыргызстандын жаранынын мага же башка бирөөгө ушул жерде добуш бергенге укугу бар Кыргызстан боюнча. Бул Жогорку Кеңеш да, туурабы? Бул мындай айылдык кеңеш эмес, шаардык кеңеш эмес, бул Жогорку Кеңеш. Мага кандай элим бүт Кыргызстандан чогулуп 19 000 добуш берсе, мен ошондой ошол элимдин демократиялык укугун коргоп беришим керек. А бул жерде демократиялык укук жоголуп атат, туугандар. Эрлан Калышарович, мен жогоруда баягы сиздин сурооңузга жооп берип аткан жокмун, мен өзүмдүн оюмду айтып аттым, бул бир. Экинчиси, сиз айтып атпайсызбы, мына эң демократиянын туу чокусу болгон Америкада дагы ошол округтан шайланып келет сенаторлор. Ал деген ал жерде штаттарга бөлүнөт. Ну хорошо, штаттар, биз ошол штаттардын кичинекей Мен американец мындайча эмесмин, мен кыргызмын, Улан формасындабыз. Бердибаевич, кыргыздын уулумун, кечирим сурайм. Анан могу жерде дагы бир суроо: 1000 үгүттөөчү деп жазыптырсыңар да. Анда 1000 үгүттөөчүнү мен алсам, мындайча айтканда, 4000 добуш мага даяр экен да, туурабы? Ал сөзсүз түрдө даяр болду деген сөз эмес, баардыгыбыз андай түшүнбөшүбүз керек. А ошондой эле болуп келип атпайбы бүгүнкү күнгө чейин? Мен, мисалы, андай нерсеге мен жолуга элекмин. Сиздер жолуксаңыздар, мен жолуга элекмин. Улан Бердибаевич, мен немеде жашабайм, сказкада же концертте жашабайм. Мен бүт баарын көрөм, жашоодо эмне болуп атканын көрөм, кандай агитаторлор кандай иштеп атканын көрөт. И Кыргызстандын баары эле көрөт, и баары эле билет да. Мен сизге айтып аткан нерсе бул жерде мындай силерге новость эмес. Менин алдымда отургандаргачы, мен айтып аткан нерсе силерге бул жаңылык эмес. Ким кантип келет экенин жана эмне болуп келет экенин биз баарыбыз билебиз бияктачы. Ошол себептен билбейм, бул долбооруңарды эми ким жазса дагы, кимиңер ойлонуп отуруп жазсаңар дагы, мне кажется, кичине катачылык кетирип атасыңар. Рахмат. Эрлан Касырович, эгерде, албетте, идеалдуу мыйзам болбойт, сөзсүз түрдө мыйзамда кемчиликтер болот. Ошол нерсени сунуштарыңызды берсеңиз, Эрлан Калышарович, сиз менен Улан талкууланга Бердибаевич, даярбыз. бул идеальный немеге да кирбей, мындай нормага да кирбей атат да, норма мыйзам долбооруна да кире албай атат бул мыйзам долбоорчу. Сиз, мен түшүнүп атам, эми сиз баягы бияка чыгып неметишиңиз керек, бизге жооп беришиңиз керек, бирок ачык эле сөз да, демократия ар бир. Жок, нормага кирбейт деп. Эми, Эрлан Калышырович, биз мүмкүнчүлүгүбүздөн пайдаланып, любой мыйзам долбоорун алып чыгып талкуулаганга укуктуубуз, ошон үчүн туура эле келет. Экинчи микрофон. Экинчи микрофон. Улан Бердибаевич, мен баарын түшүнүп атам, баарын түшүнүп атам, рахмат.